Кутмандуу кечиңиздер менен, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Манистримде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100.9, рубль 111. Мына, рубльду ушул жерге тапшырсаңыз, 1000 рубль 1111 сом акча болот экен. Сатуу 112 экен, туугандар, караңыздар. Лира 2 сом, фунт 117 сом, юань 12 сом. Анын жанында бул обменкада доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом, рубль 111. Доллар түштү, өзүңүздөр билгендей, эртең менен тартканбыз. Кечкисин дагы көрүп жатасыздар. Бүгүн 21 июль 2025 жыл, Бишкек, кечки курстар. Москва, Абдурахманов көчөсүндөгү обменкаларды көргөзүп берип атабыз, достор. Бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом, рубль 112, достор. Бул инвест: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом, рубль 111, сатуу 112. Казак теңгеси 0.162, дирхам 22 сом 30 тыйын, юань 11 сом 90 тыйын. Каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Бул обменкада доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 111. Эң жогору 111 экен, бирок өйдө да болду, Айкүрдө 111.2 экен. Ушул обменка менен жыйынтыктайбыз, достор. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 111, сатуу 112. Казак теңгеси 0.163, лира 2 сом 06, юань 12 сом 05 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, туугандар. Эң башкысы, тапканыңыздарга береке берсин. Бишкек шаарынан, Москва, Абдырахманов көчөсүнөн обменкаларды көрдүңүздөр, кечки курстар. Каналга катталып көрүңүздөр, ар дайым биз киргизип жаткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар, туугандар, достор. Лайк басып жаткан бир туугандарга ыраазычылыктар билдиребиз.